Эми бул жерин чымырап ооруп атат. Жүрөк түү деп айткан. Колун кармай эле ошол жерден узатып. Таңкы саат алтылардан өткөндөн кийин. Повышенными ферментами – это классика. Любой студент обязан ставить диагноз инфаркта. Инфаркт было там, признаки инфаркта было там. Ты же, мы же, когда дверь открывали, ты же смеялся, гулю, педжеке, а инфаркт, спазм было там. Ты же лично это говорил. 23 августа 55 жаштагы Салтанат Содонбекова Бишкектеги темир жол ооруканасынан жүрөк инфаркты деген диагноз менен көз жумду. Түшүнүктүү болуш үчүн окуянын хронологиясына кайрылсак, 22 август күнү кечки саат 5:00 чамасында Кан шаарынын тургуну Салтанат Содонбекова өзүн жаман сезип, көкүрөгүндө катуу оорудан улам тез жардам чакырган. Кан шаарынын тез жардам кызматы 20 мүнөттүн ичинде бейтапты Ысык Ата райондук аймактык ооруканасынын кабыл алуу бөлүмүнө жеткирген. Ал өзү бул оорукананын бейтапканасында эмгектенгендиктен кабыл алуудагы жаш дарыгерлерге оорусунун белгилерин ачык айтып, инфаркт болдум окшойт деген. Эми бул жерин чымырап ооруп атат, жүрөк түү деп айткан. Давлениясы чиңелген 120-90, ЭКГ тартканбыз, ЭКГда признаков ишемии, нарушение ритма не было. То есть инфаркт кардиограммада жок болчу. Инфаркт болот там, признаки инфаркта болот от теса. Ты же, мы же, когда дверь открывали, ты же смеялся, гулю, педжеке, ал инфаркт, спазм болот от теб. Ты же лично это говорил. Нерв, спазм болот калды, ошо невралгия болот. Кардиограммада таза. Кардиограммадан, какта таза, там аж город тебе стекшерткен деген. Это можно заметить тебе. Кардиограмманы дежурный ревматолог көрсө, дежурный ревматолог тоже инфаркт жок деп, она тоже обезболивает. И потом они утром, получается, в город уехали дальше, я не знаю. Маркумдун кичи уулу Саламат Ибраимов апасынын өлүмүнө себепкер катары азыр дал ушул алгач кабыл алган дарыгер Рустамов айыптап, кызматтык териштирүүнү талап кылууда. Окуянын изин кууп, биз оорукананын реанимация бөлүмүндө Содонбекованы кабыл алган дарыгерге да бардык. Кандай болуп башталды десем, ошо бир жер, бир точка эле, бир жерим эле ныйт этип дедим. Анан тердеп аткан, тердедим дедим. Бүт осмотр кылып эметкенден кийин кардиограмманы карадым. Биринчи жолу осмотр кылыш керек. Кардиограмманы караганда ОКС деп коет. Андай жок болчу. Инфаркт, то есть прединфарктный состояние, инфаркт жок болчу. Анан сотрудница деп биздин эме анестезисткабыз бар, медсестрабыз. Аптекага жөнөтүйдүм. Дексаметазон, физраствор, метоклопрамид и кетанал алып келели депчи. До утра калбайсыңарбы биздикинде, эмнелерди наблюдать этип, 2 сааттан кийин дагы бир жолу кардиограмма тартайын, көрөйүн десе, жок, мен эртең эрте менен өзүм врачыма барам деди. Мен жакшы болуп калдым, үйгө кете берейин деди. Бирок эртеси аны Бишкекте кабыл алган 3-үй бүлөлүк дарыгерлер борборунун кардиологу бейтапка биринчи жардам өтө кеч берилгенин, туура эмес диагноздон улам өлүмгө учураганын айтты. Когда она ко мне пришла, я опросила ее жалобы. Мага алгач келгенде эле дароо оорунун абалын сурадым. Көкүрөгү катуу ооруп, шай кетип, кусуп, өңү бозоруп, аябай тердеп чыгыптыр. Ал дарыгерге кайрылса, кардиограмма тартып, инфаркт эмес, остеохондроз деп кое бериптир. Бул алардын биринчи катасы эле. Аны дароо ооруканага жаткырыш керек болчу. Экинчи одоно ката, ал өзү реанимацияга басып чыгыптыр. Ошондо реаниматологдор анын өңүнүн боп-боз экенине, тердеп, кусуп жатканына көңүл бурбай коюшкан. Жок дегенде дароо кардиограмманы кайра тартыш керек эле. Дароо ооруканага жаткырып, курч коронардык синдром деген диагноз коюш керек болчу. Ошондо инфаркт болбой калмак, балким. Убагында жардам бербей үйүнө кое беришип, ал эртең менен бизге келди. Бизден анализдердин баарын тапшыраары менен эле аябай оор инфаркт болгонун аныктадык. Муну эми медициналык окуу жайдын бардык эле студенти түшүнүп билет да. Элементардык ката кетип жатпайбы? С повышенными ферментами это классика. Любой студент обязан ставить диагноз инфаркта. 3-үй бүлөлүк дарыгерлер борборунда бейтапка дароо тез жардам чакырылган. Бирок Бишкектин тез жардамы 2,5 сааттан кийин гана келгендиктен акыбалы улам начарлай берген. ЖД деген больницасына апарды. Анан ошол жактан мага жокко учурады. Колунан кармап эле реанимацияга киргем. Түнкү саат 1:00 чамасында чалды. Номерим алып калган. Апаң өтө катуу болот. Срочно келе калчы деп басып кантип барып жеткенибизди билбейбиз. Кирип барсак врачтар тегиле уктап эле бирдемке кылып атыптыр. Кичине деңгээл жакшы боло түштү, кичине давлениясы көтөрүлдү, нөлгө түшүп калды жүрөгүм жана эми соктуртуп кайра иштеттик деп
айтқан ұлып қалғанда өзі өзім жоқ отып, енді қыларын білмей ейліп, жазасын алсын күнөлілер болса. Приемныйда отырған, қатқырып, мамды шығарып жүрген, когда мам өзі инфаркт болу отан, признак инфаркт олу отат дегенде, қуала жоқ инфаркт мес деп тұрып, давлениясын оғыш бетер түшіп шығарып тұсташқан. Азыр мына қаза болып қалды дегенде расследование олу отат дегенде, бұлар азыр бери-берін прикрывайт етіп, бери-берін сақтап қалалы деп, жаман жақтарын жағып жүршет. Мен просто ұшылар жоқ керчілікке тартып қойғылашы деп сұраны отам. Жон кетірбей бұларды деген өмір бойы ұшыл кишинин жанын алған деген білдірте-білдірте сот чечимде болбосо дагы по статье кетирип салган. Ызгата райондук аймактык ооруканасы азыр ички териштирүү ишин баштап, тийиштүү дарыгерлерден түшүнүк кат алып жаткан чак экен. Келишкен, жолугушканбыз, дооматтарын айтышкан, салтанат болсо деген бизде көп жылдан бери иштеген, биздин өзүбүздүн медработник. Эми биз Азиз Рустамов Азизден сурап эмне кылганда, иликтеп эмне кылганда, ал айтат, кардиограммасын карап көрүп, айрден инфаркт эметкенин көргөнүм жок дейт. Ал болсо деген хирургический отделениянын врач-ординатор, эми ординатору быйыл бүтүп келген, жаңы иштеп атат. Азырынча жумушта. А биз болсо азыр бүгүн ошо чакырып алып, иликтөөсүн жүргүзүп атабыз эмне үчүн дегенде, ким Айжан болсо деген бизде совместитель болуп иштейт. Ал бүгүн чыкты эсмен кеч. Ошо тууралуу биздин эмебиз иликтөөбүз кичине кармалып атат. Кандай болгон күндө да оорукананын администрациясы маркумга туура эмес диагноз коюп, өлүмүнө себепкер болду деген доктурдан түшүнүк кат гана жаздырып алып, ал азыр кабыл алуу бөлүмүндө кызматын улантууда. Кыргызстанда жыл сайын дарыгерлердин туура эмес диагнозунан канча киши жабыр тартып жатканын анализ деген бир да изилдөө жок. Ал арада ак халат жандардын кайдыгерлигине нааразы атуулдар четтен чыгат. Өзү медик болуп иштеген Салтанат Содонбекова да учурунда дал өзү иштеген ооруканада кесиптештеринин кайдыгерлиги жана шалаакылыгына учурарын билген эмес чыгат.